Мынакей, достор, ошентип Айтматов командасынын жигиттери бүгүнкү улакта экинчи орунду алышып, булар да автоунаа менен сыйланышты. Нуржан, байге кут болсун! Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Баракелде. Эми сөз башынан болсун. Бул улак белгиленгенден тартып эле мындай өзү ич ара район ичинде дайындыктар, аракеттер жүрдү да. Ооба. Финалдык беттеште эмнеден жазгырдык деп ойлойсуңар? Бул оюнга биз укканбыз. Эң биринчичи, Байыш районунун президенти болуп турганда, ушу биздин Кара Буура районунун жигиттерине айткан да: «Ушундай оюн өткөрөйүн деп атам, эртеңки күнү бир ошо айтылып жүрө тургандай бир жакшы оюн кылайын дегем, кандай дейсиңер?» — деп бизге бир сунуш киргизди. Биз колдодук. Чынында мыкты оюн өткөрүп берди да. Республиканын деңгээлиндеги оюндар тартуулады да. Ошого рахмат. Куран окутту, кураны кабыл болсун. Анан эми финалдык беттеште биз өз үйрөнүп калган эле Талас району, ошо менен чыктык. Эми чынында Талас району ат тарбиялаган жактан мыктыраак бизден, анан мыкты оюнчулар бизден көбүрөөк да. Аларчы ынтымакта чапкан алты баланын бир бешөө, 12 баланын бешөөү Таластан, Достукка чапкан бир эки бала бар. Бүт мындай высший лигада жүргөн балдар да, бири биринин тактикасын бүт билишет. Бизде эми төртөө, үчөө болуп калат, кээ бир жаш балдар кошулуп калат, баягы аларга туруш бере албай калабыз да. Ошол жагынан, балдар жагынан бир аз. Эми чынында күчтүү Талас району, аттары да мыкты экен. Баракелде. Бүгүнкү кандай, өзүңөрдүн баягы командада баягы бүгүн үч оюн өткүздүңөр, аттарыңар жагы кандай болду? Азыр бул жерден Тарланды көрүп атабыз, анан калганы ушул эле райондун аттары окшойт а. Тарланды бул Дастан байке баягы Оштогу оюндан кийин өзүң минип багып, үйүңдө даярдай бер деп мага берген. Сен колуңда? Менин колумда Тарлан. Бул азыр күндө эле улакка чалып атат. Жаныбар. Анан Полковникти алып келгем, Талас байкенин. Полковник бар э? Ошону алып келгем, баягы экөөнү алмак салмак чабайын деп. Полковник да жарап берди жайылым ойногондо. Бир аз чарчап калды Талас ойногондо, чапкан жокмун көп. Калганы бүт эле ушу өзүбүздүн райондун аттары. Бүт ушу жакшы, кээ бирлери казанга биринчи салган аттар. Баракелде. Бирок силердин баягы эң кызыктуу оюн жайыл менен болду а, акыркы минутада. Ооба, акыркы салып кеттиңер. Секундаларга жакын салып кеттик. Күтүлбөгөн жерден болуп кетти да, ошол болчу. Түшүнбөй калды да алар да, мындай күтпөй калды да. Баары баягы сен өзү салат деген, анан сен заматта пас бере бербедиңби? Тигинин аты күлгүрөөк болуп калды да меникинечи. Мен ат чарчап уже камчыласам, атым жетчү эмес казангачы. Атайга узатып мындай карасам, тиги келип калыптыр да. Анан которо берсем, анын аты күлүп экен. Эми анын ада ат, алардын чынында аттары алып келбептир да, аттары слабый экен. Анан бирок балдары, эми айта келсек, чынында мыкты балдар көп да, түгү мыкты балдар. Баракелде. Нуржан, күйөрмандарга кандай дейсиң эми? Жалпы эле көк бөрү күйөрмандар ушундай оюндарда колдоп, балдарга дуба кылып, амандыгын тилей бердим күйөрмандарга. Баракелде. Күйөрмандар бар, спорт баардык спорт көркүнө чыгат да. Ошо күйөрмандар аман болсун, балдар бөйдө ушу күйөрмандарга мыкты оюндар тартуулай берсин. Баракелде, Нуржан, дагы бир ирет куттуктайбыз анда. Чоң рахмат. Мынакей, достор, Нуржан Мелисбек уулу болуп кетти биз менен. Тарлан менен экинчи орунду алышып, автоунаа менен сыйланышты.